базарларды бүгүнкү күндө жабыш керекпи? Бүгүнкү күндө бул маселени дагы карап жатабыз. Базарларды могу рейдтердин натыйжасында бир нече жолу эскертүү бергенден кийин уже азыр Сөйүн мырза айтып кеткендей протокольный поручение алдык. Кээ бирки базарларыбыз болуп атат, эрежени жакшы сактабаган. Ал жерге эл аябай көп келип, очереттерде каралбай ушундай болуп атат. Ошол базарларды жабуу маселесин да карап жатабыз. Базаркондорго биз мисалы үчүн эң көп штрафыбыз 13500 штрафтарды салдык бир нече базаркомго, эми атын атабай эле коеюн. Бирок ошого карабастан ушул иштер болуп келе жатат. Азыркы күндө 1-2 базарды жабабыз деп материалдарды даярдап жатабыз.